Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, Москвадагы таксисттер, коллегалар. Биз мурда реклама кылып жүргөн Чайкана 24 жаңы точкага көчтү. Эми Беш бармак №1 болуп аталат. Ушул жака келип, мына могу эшиктен кирип, даам татсаңыздар болот. Күнү түнү ачык. Стоянкасы кенен. Бул жакта автомойка бар, вулканизация бар, магазин, дүкөндөр бар. Бул жакта мына Чайкана Беш бармак №1 деп турат. Мурдакы Чайкана 24. Бул жакта Жара деп турат. Бул жакында дагы бул алынып, бул жака да Беш бармак болуп, полностью ушул зданияны арендага алышыптыр. Бул жак дүкөн болот экен. Анан кийин бул жагы бильярд болот экен. Азыр мен сиздерге ичин тартып, шашпай көргөзүп чыгам. Чайкана 24 баардыгыңар билесиңер, жаңы точкага көчкөн. Эми аты өзгөрүлүп калды. Беш бармак №1 болупчу. Бирок тамагы, наоборот, даамдуу болуп калыптыр мурдакыдан дагы. Мына мен жаркоп заказ бергем. Каттама, лепешка, каймак, султан чай. Анан кийин обычный сүт чай да ичсеңер болот, көк чай, кызыл чай ичсеңер болот. Тамактар аябай даамдуу, келип даам татып кетиңиздер. Сөзсүз. Только дай знать, где ты находишься. Дай знать, и все. Адресин биринчи түшүндүрүп кетейин. Международный шоссе менен кетип баратканда, бул жак Ленинградский шоссе, бул жак международный шоссе, бул жак болсо терминалды платный дорогага өтүп, бул жак менен терминал Бга өтүп кетсеңиздер болот. Международный шоссе 1, строение 2Б деп картадан набирать этсеңиздер, ушул Беш бармакка келип такаласыздар. Абдан тамактары даамдуу, бат даяр болот. Таксисттер үчүн өтө эле ыңгайлуу.